Түндүк электрондук кызмат көрсөтүүлөрдүн мамлекеттик порталы аркылуу алынган документтер жана маалыматтар юридикалык күчкө ээ болобу? Ооба. Мисалы, COVID-19га каршы эмделгендиги тууралуу сертификат алуу үчүн электрондук кызмат көрсөтүүлөрдүн мамлекеттик порталына киресиз же калкты тейлөө борборлорунда акысыз берилүүчү булуттагы электрондук кол тамгаңыз аркылуу түндүк мобилдик тиркемесине катталып киресиз. Андан соң саламаттыкты сактоо бөлүмүнө кирип, COVID-19га каршы эмделгендиги тууралуу сертификат кызматын басасыз. Өтүнмөнү жөнөтүү баскычын басасыз. Сертификат ошол замат даярдалат. Аны документ катары басып чыгарып алсаңыз болот. Ошондой эле түндүк документтин көчүрмөсүн сиздин электрондук почтаңызга же Телеграм аркылуу да жөнөтөт. Сизге буга чейин берилген документтердин тизмесин порталдагы өздүк бөлмөңүздөн көрсөңүз болот. Эмделгениңизди тастыктаган документтин жасалма эмес экенин текшерүү үчүн сертификатка QR код орнотулган. Бул кызматты Кыргыз Республикасынын Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги көрсөтөт.